Туугандар, бизде дагы бир таза Шкода Рапид келди. Чыгарылган жылы 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, автомат коробкада. Туугандар, көрүп турасыздар машинанын состояниясын. Документи боюнча мартка чейин ограничение менен страховкасы бар. Коштуруп аласыздар, анан ушул ИПда иштеп тура берсеңиздер болот. Айына 2000 берет экенсиздер, каалаган паркта иштей бересиздер, анан бир айлык путевой листти берет экен ошо 2000дин ичинде. Өтө сонун вариант экен, жакшы экен, шартты жакшы түзүп коюптур ИПшник. Анан баасы боюнча айтып коеюн, туугандар, 630 000. Дагы сүйлөшсөңүздөр болот, ал жагын сүйлөшүп көрөсүздөр. Машинанын состояниясына карап баасыны койдук. 2018, 1.6, автомат коробка. Алды жагынан бир сары менен ДТПсы бар экен, калган жагы таза экен. Анан багаж боюнча көрүп турасыздар, баары жогу таптаза. Мынакей, караңыздарчы, бир дагы чаң жок. Анан полкаларын караңыздар. Айта кетчү нерсе, мен бир досумдан алган элем дейт. Мен алганда мына бар эле дейт. Бир минус жери ушул жер экен. Анан парктрониктери бар, эшиги мощный жабылат экен, четкий жабылат экен. Көрдүңүздөр. Эми ички салондор боюнча көрсөтүп коеюн. Так, бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү, обогрев, задний вид, чехолдору жапжаңы, ева ковриги бар, фаранын выключательдери, корректировкасы бар экен и плюс подсветка коюлуптур. Мына, көрдүңүздөр, автомат коробка, подогрев переднего сиденья, кондиционер и сенсорный монитор. Клип көрсөңүздөр дагы болот бул жерде. Мынакей, жакшы. Пробеги 236 202. Парктроник бар, панель жактары таптаза. Салон ичин дагы видеорегистратор тартып турат экен. Эми мотор жагын көрөйлү. Йо, бисмилля. Мотор жагын ачып бересиз, а, тууган? Көрүңүздөр, мынакей. Так, крыло, капоттор боюнча таза. Мотор жагында четкий кылып жууп коюптур, караңыздарчы, защиткасына чейин ордунда жылтырайт. Мотор жагы ушинтип айдаш керек машинаны өзүчү. Так, машинаны келесиздер, полный историясын текшересиздер дагы, анан көңүлүңүздөргө жакса, бааны кылып эле сразу ишке чыгып кете бересиздер. Видеонун темасында номери болот, чалып байланышып көрүңүздөр, туугандар.